Көрүп атасыңар запасты мына. Мына швед. Ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул экинчи туут сүт багытындагы уй сатылат музоосу менен. Бүгүн 23-июнь 2026-жыл, Чүй облусу, Сокулук районунда. Ээси толук маалыматты берет. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Доставкаларын уюштуруп берет жети область, ойлонбой чалсаңыздар болот. Болгону бир баш, мына ушундай болгон уй. Толук маалыматты берет, чалыңыздар. Музоосу менен, ургаачы мындай швиц породасындагы музоосу менен сатылат, достор. Анда эмесе көңүл буруп көрүңүздөр. Алам дегендер чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Соодада береке бар, туугандар, өзүңүздөр билгендей. Чүй облусу, Сокулук районунан мындай болгон ургаачы музоосу менен ушул уй сатылат. Ассалам алейкум, жамаат. Мына ушундай болгон экинчи туут унажын, сүт багытында, сүт. Бул уюбуз экинчи туут, адрес Сокулукта. Бияктан көрөм дегендер, жети областта доставка уюштуруп беребиз, туугандар. Музоосу менен, ургачы музоосу менен. Бул швец. Мына баштары мындай болгон, швед торпогу менен, швед. Бул три в одном десе дагы болот, туугандар. Музоосу швед, куюлган. Мына арттары квадратный, көрүп атасыңар, тегиз. Өзү Ала Тоого ромашка деген порода бар. Породаны жакшы түшүнгөндөр, билгендер билет. Ромашка, ромашкага Ала Тоо. Аркаңарда турат чакан уй, орто уй, бирок сүттү берет. Мына жети областка доставканы уюштуруп беребиз. Чакан уй, тоо ташка чыгат, суусамырда жүргөн. Аркаңарда турат, аркандап койсоңор дагы болот. Мына мына жамаат, мына желини машалла деп коесуңар. Көрүп атасыңар запасты. Мына уй чакан уй, бирок чоң малдай сүт берет. Мына запастарын көрүп атасыңар, сүт багытында болот. Айда. Мына көрүп атасың запастарын. Сүт алам дегендерге, сүт багытында. Кайрылып мына, туугандар, в данный момент 15 литр сүт берет. Баасына келсек, баасы 180 000 сом. Жети областка доставка уюштуруп беребиз, кеми болот аз маз. Мына болот. Мына баласы швед, торпогун көрүп атасыңар, торпогун көрүп атасыңар. Мына киниктүү швед. Дагы бир жолу айта кетейин, адрес Сокулукта, жети областка доставка уюштуруп беребиз. Баасы 185, 180 000. Ромашкага Ала Тоо энеси, музоосу швед. Жети областка доставканы уюштуруп беребиз. 15 литр сүт берет азыр музоосунан сырткары. Экинчи туут.